кошуш. Самат, акыркы күндөр сен жумушуңду так аткарбайсың. Ежемесячный отчетуң нестыковка. Жумушка кечип келип атасың. Дагы ушундай кайталансачы, жумуштан чыгасың. Надеюсь, ты меня понял? Келип калдым да. Макул азыр. Бүтөйүнүп калды. Мейли ала барам. Дай ускемени үйгө жылайм. Чакырып атат. Сен не? Аял башкарып калды беле. Айтканда кабыл турбайсың го. Мен сага мурда айтпадым беле, сен аял башкарат деп. Сен характериң жок ой. Койчу. Аялды башынан кармаш керек, досум. Койчу доске, койчу. Алло. Жакшы. Үйгө келип калдым. Аял бир тек алып келип койчу деген болчу. Apa, konuşuş başlamışçı. Apa, ötüp ketken, oldu. Apa. Tamam, dayar mı? Нет, что ты придешь, я тебя хотела скоро принести. Özüme gerek olsun, kakılbeysin, niye kişinin günü otasın? Я тебя просила сделать одну элементарную вещь, ты даже это не можешь сделать. Ben de işlem çürüm de çarçap geleyim. Я же тоже не Ben de играю, lakçakta otam, bu bölümün başçısın, yok. тоже мне хозяин. Sen niye bana hoşa tüyep kal?